чындык айтуунун, чын сүйлөөнүн түрүнө. Биринчи чакырыгы чын сүйлөшүүбүзгө болгон чакырык эмне экен десеңер, акыл экен. Акылы жок адам жалган айтыш керек экен. Демек жалган айтып атсаң, сенин акылың жок деген сөз. Өзүңдү акылдуумун, мен иштейт, жакшы адаммын десең, жалган айтышың мүмкүн эмес экен. Демек акылы бар адам жалганды колдонбош керек экен. Демек жалган айтып атсаң, жалганды адат кылып алсаң, демек сенде акылың жок дегендин кеп кабар берет экен. Кандай бул акылдуу адам жалган айтпайт десеңер, мындай экен. Анткени жалган айтуунун кесепети ушундай экен да. Сага сөзсүз бир зыянды тийгизет. Демек акылдуу адам зыяндан качабызбы? Зыян тийбесин дейбиз да. Кантип анан атайын өзүбүзгө келе турган жалганды, зыяны тие турган жалганды өзүбүзгө колдонушубуз мүмкүн. Демек акылың жок болсо гана жалган айтат экенсиң. Экинчи чакырыгы чынчыл болууга чакырык, түрткү шариятыбыз, биздин динибиз жалган айтпоону, дайым чынчыл болууну үндөп турат. Чынчылдык мусулмандын эң бир көркөм сыпаты. Жалган айтуу бул кафырларга гана тиешелүү, динсиздерге гана тиешелүү сыпат. Аларга ишенип болбойт деп динибиз үгүттөп тургандыктан жалганды эч качан аралаштырбайбыз. Үчүнчү дагы чакырыгы чын айтууга адамдык сыпат. Жалган айта турган болсоң, сен адамдык сыпаттан тайдың деген сөз. Сен жигиттик сыпаттан тайдың болот экен. Демек, өзүңдүн адамдык сыпатыңды, жигиттик сыпатыңды коргогуң келсе, анда жалган айтпагын. Жалган айтсаң, жигиттик адамдык сыпаттан тайып кетет экенсиң. Керемет бир ыр бар экен, жигиттер. Ауид лисанека каула сидқи тухда бих. Иннал лисана лима ауидта муатад дейді. Тилиңди чын сөз айтууга, чындыкты айтууга көндүрө бер дайым дейді. Чын сөздү айтып көндүрсөң, тилиңе ар дайым чындык орнойт. Тилиңден чындык гана чыга турган болуп калат. Анткени тил неге көндүрүлсө, ошол нерсеге көнүп калат экен. Неге көндүрүлсө, ошого көнүп калат дейт. Ошол себептен да тасаввуфта, жигиттер, тасаввуф деген билим бар, билесиңер. Тасаввуфта зикирге аябай басым жасалат. Таңкы зикирлер, кечки зикирлер, ар дайым зикир менен алектенүү. Бахаудин Накшбанди рахмаулла айтмакчы. Дас бакар, дил байар деп бекеринен айткан эмес. Дас бакар деген, дас деген кол. Колубуз иште болот, тилибиз Аллада, зикирде болот. Эгерде биз тасаввуф менен алектенип, зикир менен тилибизди көндүрсөк, өлөр кезде, жан чыгар кезде тилибиз көнүп калганда чындыкты айтып, Аллада өлөбүз да. Эгерде жалганчылык менен көндүргөн болсок тилибизден, Кудай сактасын, жан чыгып аткан кезде жалган айтып, Кудай сактасын, бирок Кудай жок деген кепти айтып, кафыр сөздү айтып кете турган болсок, анда барар жерибиз тозок болуп калат. Ошого тилибизди ар дайым жакшылыкка көндүрүшүбүз керек экен, жамандык эмес, жакшы сөзгө. Муну кантип көндүрөбүз? Кимдин тилинде эмне бар экендигин бир сынайлыбы, жигиттер, уйкуңар келе баштады. Сынайлыбы, сынабайлыбы? Сынайлы. Сынасак чочуп кетесиңер, эми сынабай эле коелу, мындай силерге жол жобосун айтайлы. Кантип кимдин тилинде эмне бар экендигин билебиз. Мисалы үчүн азыр силерди билбейм мен, бирок балким силерде барбы жокпу? Кокус бирөөнү чочутсаңар, мама деп кыйкырышы мүмкүн, Мама деп кыйкырасыңарбы? Апа деп кыйкырышыңар мүмкүн. Демек, чочуп аткан учурда тилиңден не чыкса, тилиң ошол нерсеге көнгөн болот да. Түшүнүңөрбү? Ушундай бир жаман сөздү оозундан чыгып кетсе, демек, дайым сен сөгүнүп сагынып жүргөнсүң да, тилиң ошого көнүп калган. Чочуган кезде сенде ыктыярсыз чыгып кетет да, түшүндүңөрбү? Тандап сүйлөй албайсың да. Кыйкырып жибересиң, кыйкырып жибергөнүң тилиң көнгөн жери чыгып кетет да. Көнгөн нерсең чыгып кетет. Эми кимди чочутсаң, коркутсаң, Алла дейт. Аз мындай адамдар, бирөөнү чочутсаң, Алла деген адамдар барбы? Андай адам табыш кыйын да. Чочутсаң дароо эле баягы атасын, энесин кошуп жибериши мүмкүн да. Демек, тил эмнеге көнгөн? Ошондой жаман сөздөргө, сөгүнгөн, сагынган нерсеге көнгөндүктөн чочутканында ошо тили көнгөн нерседе чыгып кетет экен. Демек, жан берер кезде дагычы эң бир оор абал болот да, жигиттер, өтө коркунучтуу абал болот. Тилибиз эмнеге көнгөн болсо, тилибизден ошол нерсе чыгат экен. Эмнеден улам биз жаман айтабыз, жаман айтууга чакырыктар.
Биринчиси, мен жалган айтсам пайда көрөм деп ойлойбуз да. Жалган айтсам мага бир нерсе берет, жакшы берет. Мисалы үчүн ата энеңер чалат, балам акчаң барбы десе, бул жакта 5000 сом бар, жок ата акчам түгөндү дейсиң. Оюбузда ушундай дагы акча салат деп ойлойбуз да, пайда бар да бизге да, акчабыз көбөйөт деп ойлойбуз да. Ошондо не дешиң керек? Ата акчам түгөнө элек де. Мейли 5000 сом бар дебесең деле ата акчам бар деп айтсаң болот. Түшүнүктүбү? Али акчам бар, азыр акчага муктаждыгым жок десең болот. Жалган айтууга дагы түрткү болгон нерселер, жалган айтсам котулуп кетем деп ойлойбуз. Мисалы үчүн бир жазалар болсо дейли, мындай жазалар дейли, баягы мектепте деле болчу эле го. Бизде агайлар тургузуп койчу эле, указка менен сабачу эле, силерде андай болбоду окшойт. Азыр силер кокус жаман сөз айтпаса эле дароо тартып баштайсыңар да. Биздин балалыкта, Алла рахмат кылсын, менин Рахман деген бир агайым бар болчу, тарыхтан берет эле. Ушунчалык сабайт эле, указкалар сынып кетет эле биздин жонубузга тийип. Ата энеңе бир жолу да айтып келген эмес, мисалы агай уурду, анан тиги көк ала кылып сабайт болчу. Эч нерсе нормалдуу. Азыр дагы да көбүрөөк сабаптыр дейбиз азыр. Мен ошондой дейм да, тарыхтан дагы жакшыраак окумак экенмин дейм. Демек, мисалы үчүн мектепте дейли, агай бир аз жазалайын десе, сен кылдыңбы десе, кылып турса деле не дейбиз биз? Кылбадың дейбиз да. Неге? Жана зыяндан кутулуп кетейин, качып кетейин дейт. Бизди сабаса агайыбыз ошо, Рахман агайыбыз сабайт эле, указкалар сынып кетсе, кызыгын карасаңар, эмки сабакка келгенде агайга жаңы указка сатып келип берет элек да. Ал указка менен кайра өзүңдү сабайт эле. Ал жонуңа саба, кээде болсо башыңа сабат эле. Башыңа чапканда сынып кетет эле указкалар. Демек, жалган айтууга дагы бир түрткү болгон нерсе, биз зыяндан качабыз деп ойлойт экенбиз. Зыяндан качканыбыз менен биз күнөөгө барып кептелип калып атабыз. Зыяндан кутулуп, күнөөгө тутулуп калабыз. Пайгамбар алейхиссаламдын бир керемет кеби бар экен. Чындыкты гана максат кылгыла дейт. Чын сүйлөгөндү гана максат кылгыла дейт. Эгер канчалык чын сүйлөгөндө өлүм бар деп, мен чын сүйлөсөм тутулуп калам, мени азаптайт, мени жазалайт, же болбосо мондо болуп калам деп ойлосоң дагы чын сүйлөй бер дейт. Ошо чын сүйлөөдө кутулуу бар дейт. Ооба, бул дүйнөдө тутулсаң деле акыретте кутуласың. Ва тажаннабул кизб, жалгандан узак тургула, жалган айтпагыла. Жалгандан узак тургула дейт пайгамбар алейхиссалам. Эгер канчалык жалган айтып кутулуп кетем деп ойлосоң дагы, жалганда кутулуу бар десең дагы, жалганда өлүм бар дейт. Кыйроо бар дейт. Жалган айтып сен кыйроого учурайсың. Бир керемет кеп айтат экен, Умар разияллаху анху дейт. Чындыкты айтып мен эң төмөн адам болгонум, жакшыраак мага жалганды айтып көтөрүлүштүгүмдөн дейт. Азыр заман ушундай болуп калбодубу? Жалган айтсаң эле, шарик болсоң эле укмуш болуп кетесиң. Чындыкты айтсаң эң төмөн адамсың. Эң жаман адамсың. Баягы бизде кыргызда жакшы кеп бар го. Айткандын оозу жаман, ыйлагандын көз жаман деп, биз бир нерсени ачык айтып койсоң эле болду. Сени баардыгы жемелеп, эмне болуп калды? Жатып кала турган болуп, эң төмөн адам болуп калды. Чындыкты айта бериш керек экен. Дагы жалган айтууга түрткү болгон себептер. Жигиттер мондай кыласыңар да, мындай кийин жашоодо. Акылыбызга келет го, бир нерсени айтайын дегенде, жалган айтайын деген кезде, ушу жалган аябай таттуу туюлат да. Айта койгуң келет. Ошол жалганды айтууга түрткү болгон нерсе, ошол сөзүң таттуудай туюлат экен. Ширин сөздөй туюлат экен да. Ошол сөздү айтпагын да. Кулил хакка ва ин кана мурран деп бекер айтылбайт. Чындыкты айт, эгер канчалык ачуу болсо да. Чындык сөздү айтуу аябай оор да, баягы калемпир жеп аткандай ачуудай туюлат. Ошону айта бер. Таттуу сөздү айткың келип аткан болсо, демек билгин бул жалган айтып атасың сен. Демек жалган айтууга дагы бир түрткү болгон нерсе, ширин сөз айтып аткандай да, аябай жагымдуу сөз айтып аткандай туюлсак, демек бул бизди жалганга түртүп аткан нерсе болот экен.